Саламатсыз ба, алгач өзүңүздү кыскача тааныштыра кетсеңиз. Мен Курманалиева Бүбүсэрэ Кадыралиевна, музыка мугалими. Бул мектепте канча жылдан бери кызмат кылып келе жатасыз? Мен өзү педагогикалык кесипте негизинен 37 жылдан бери эмгектенип келатамын. Келиңиз, көй армандарыбызга көп күттүрбөй өзүңүзгө жаккан бир чыгарма сөзө кетиңиз. Жакшы болот. Мен анда Ак тилек деген ырды аткарып берейин. Ар үйдө экенсиз. Айтсаңыз, музыка сиз үчүн эмне? Музыка менин жан дүйнөм. Мен айрым учурда иштен чарчап келгенде же бир нерсеге бир капа болуп отурганда өзүм жолтуруп алып, комуз чертип ырдайм. Үйдө аккордеонум бар, аккордеон тартып ырдап, өзүмдүн көңүлүмдү өзүм көтөрөм. Ошондуктан менин жан дүйнөм деп айта алам. Сиз аккордеондон башка кайсы аспаптарды ойной аласыз? Бизде мектепте пианино бар. Мен садикте да иштейм. Ал жакта да пианино бар. Сабактарды биз пианино менен өтөбүз. Ошол анан комуз, аккордеон. Өзүңүз ыр жазып, обон чыгарып коесузбу же жөн гана аткаруучусузбу? Мен ошол обон чыгарган жагына көп маани бербептирмин. Башкача айтканда аракет кылып көрбөптүрмүн. Мүмкүн обон деле чыгарсам болчудай беле. Бул ыр аткачылык чеберчилигине деле мен кийинки мезгилдерде гана аттан отурам да. Мурда жалаң эле мектепте ирим менен сабак менен эле алек болчумун. Келиңиз да бир ирет керемет чыгарма тартуулай кетсеңиз, андан ар майгибизди улайлы. Жакшы болот. Калый молдо басаңыздан Бозойго деген ырын аткарып берейин. Kurmuşlar.
кишилер айтып калышат, азыр кырчылар сапатсыз ыржашат деп. Азыр кырчылардын ырына көз карашыңыз кандай? Эми азыркы ырчылардан деле сапаттуу ыр жазгандар бар. Бардыгы эле сапатсыз деп айтуудан алысмын. Мисалга алсак, Нуртлан Насиптин ыры, Мирбек Атабеков, Сымык Бешекеевке окшогон жакшынакай оңчу ырчыларыбыз бар. Ушуларды кунт коюу менен угабыз. Мен көбүнчө илгерки эски муундагы ырчы оңчулардын ырларына көбүрөөк кайрылам да. Эжеке, алтындай убактыңызды бөлүп маек куруп бергениңизге чоң рахмат. Булбулда үнүңүз өчпөсүн. Маеги биздин аягында Тараза ТВ каналынын жааматына бир-эки оз сөз сүйлөп, бобондуур аткара кетиңиз. Жакшы болот. Мен Тараза ТВ берүүсүн көп кызыгы менен көрөм. Силер элге пайдалуу көп берүүлөрдү алып барып жатасыңар. Мындан ары дагы ишиңерге албан-албан ийгиликтерди каалайм. Майышпастан, эч чарчабастан, чалыкпастан ушу элдин кызматында болуп жүрөргүле. Эң аягында мен курбаларга деген ырды аткарып берип коеюн.